Азия кубогуна тандоо өттү. Анда Кыргызстандын футбол боюнча кыздар курамасы Гуамды утуп алды. 2024 жылы өтө турган Азия кубогуна тандоо турунун алкагында Кыргызстандын футбол боюнча кыздар курамасы Гуамдын командасын утуп алды. Кыргызстандын курамасы Гуамды 2-0 эсебинде артта калтырды. Бишкектеги Дөөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо болгон беттеште Аделия Ахматбекова менен Медина Рысбекова гол киргизишти. Эскерте кетсек, кыздар арасында Азия кубогунун тандоо турунда Кыргызстан С тайпасынын Австралия жана Гуамдын курамалары менен жайгашкан. Жана мына кайтылоодон көрсөңүздөр болот. Аделия Ахматбековага топ ушул жерден өттү. Эки кадам алдыга таштады жана кубаттуу соку менен жакынкы бурчка гол жолдоп олтурат. Калтырды, андан ары өзү кирип барууга умтулат. Пас узатылышы керек болчу, бираз кечикти жана кайрадан эле мүмкүнчүлүк бар. Мединан соккусу гол! Эсеп 2-0.